Кечиңиздер менен, кээ бир консультанттарыбыз лотереяга катышыш үчүн чектерин жоготуп ийет же болбосо алар офиске таштап коет. Мына ошол учурда «Кантип мен лотереяга катышам?» деген суроолору пайда болот. Кантип катышса болот? Мынакей, «Мой счет» деген жер бар. Бул биздин личный кабинет. Личный кабинет, ваш консультант, регистрация жана мой счет. Эми «Мой счет» деген жерди басабыз. Басканда бул жерде биздин состояние счетабыз, биякта доступный акчабыз, төлөй турган акчабыз, ошондой эле объемная скидкадан менин калган акчаларым турат. Мен 100 балл жабамын, ошондон калганы. Так, история движения денег деп, мынакей, ылдый жака түштүк. Түшкөндө кайсыл төлөнгөн, кайсы төлөнө элек, кантип билебиз? Мынакей, 31.01 деп турат. Кара шрифт менен жазылганы бул төлөнгөнү. Ал эми булар, ой, кечиресиздер, басылып кетти. Азыр чыгып алалык. Мынакей, кара шрифт менен жазылган тушун карасак, мынакей, «Пополнение счета» деп турат. Демек, ушул акча, мынакей, кошулду деп атат счетко 31-январда. Ал эми булар заказга кеткен акчалар, үч заказга төлөнгөн акчалар. Мына ошол үч заказга төлөнгөн акчалар, бул 2480 сом счетко кошулган акча. Мынакей, скриншот. Ушул жерде скриншот кыласыздар дагы, кааласаңыздар тоголоктоп коесуздар, кааласаңыздар мына мындай кылып бир скриншот кылып, мындай кылып бир скриншот кылып койсоңуздар болот. Мынакей, ушинтип туруп, анан биз эмне кылабыз? Группага жөнөтөбүз. Скриншот кылганда баарыңыздар эле билсеңиздер керек, мындай кылсаңыздар болот, башкача кылсаңыздар болот. Анан дароо эле мынтип туруп группага салып койсоңуздар болот. Например, бияктан лото чат туруп кетирип коебуз. Мынакей, бул образец.